Туугандар, эң жогорку рубль боюнча мына ушул жерде экен, Монстрим деген обменка ачык. Доллар 87 сом 45 тыйын, доллар түшүптүр, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 159, 1000 рубльңуз 1159 сом, тенге 0,187 тыйын, лира 2 сом, фунт 116 сом, юань 12 сом 50 тыйын. Монстрим. Бүт обменкаларды кыдырып көрдүк, эң жогору ушул обменкада экен. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Курс валют көрөрмандары, кутмандуу кечиңиздер менен! 11 май 2026 жыл, Бишкек шаары, күнгө дүйшөмбү. Кечки курстар кандай болуп атат деген бир туугандарга көргөзүп беребиз. Сиздер баягыдай эле каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып, башка бир туугандарга бөлүшкөндү унутпаңыздар, кошуна колоңдорго дагы жөнөтүп коюңуздар. Туугандар, рубль боюнча өсүп атат, доллар түштү. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 102 сом 30 тыйын, рубль бул жерде 157 экен, лира 2 сом, юань 12 сом 50 тыйын. Анда биз менен болуңуздар, дагы көрсөтүп беребиз. Бишкекте жан. Туугандар, Жетиген акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 45 тыйын, доллар түшүптүр, евро 102 сом, рубль 158, 1000 рубльңуз 1158 сом, 10 000 рубльңуз 11 580 сом. Туугандар, кечки курс өсүүдө. Мурас Профи: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 102 сом, рубль 158, 1000 рубльңуз 1158. Курс Плюс: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 102 сом, рубль 158, тенге 0,1875, юань 12 сом 0 50 тыйын, сом 0,007. Мына ушундай кечки курстар ушундай болду. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Кандай болбосун, биз сиздерге көргөзүп берип турабыз. Тапканыңыздарга береке берсин.